Так, туугандар, биринчи заказ 1,5 километр, +10 коэффициент менен. Так, +10 коэффициент. Секин жолго чыктык, ишти баштадык, жигиттер. Машинада заправка бар. Бизде караңгы түшүп калган, кетип атам. Жигиттер, баардык таксиде иштеп жүргөндө силерге жакшы таксопаркты айтып өтүп кетейин. Таксопарк «Эксперт». Таксопаркта условияларын айтайын, туугандар. Таксопарктын условиясы 2%, либо ар бир заказдан 4 сом алат, либо күнүнө 55 сомдон. Жигиттер, Кыргызстан боюнча любой База Коргон, Жалал Абад, Ош, Бишкек, короче, Кыргызстан боюнча кайсыл жерде Яндекс болсо, ошол таксопарктын номериге чалып, Ватсаптан жазып улансаңыз болот. Болбосо Россияда иштеп аткан болсоңуздар, туугандар, 2% менен ушул таксопарк «Экспертке» уланып, катталып иштесеңиздер болот. Например, если Кыргызстанда иштеп аткан болсоңор, если иштеп аткан болсоңор или ушул таксопаркка уланып иштесеңиздер, туугандар, кичине иштеп туруп, досуңарды чакырып, ушул таксопарк уласаңыздар, силерге 1000 сом балансыңарга салып берет, жигиттер. Таксопарк «Эксперт». Ушул таксопарк мага улап берген. Өзүм Жалал Абад, Базар Коргондо иштеп жүрөм ушул таксопарк менен. Өтө сонун. Условияны сиз выбирать этесиз, туугандар: либо 2%, либо ар бир заказына 4 сом, либо күнүнө 55 сомдон. Вообще сонун условия. «Эксперт» Россияда самый знаменитый таксопарк. Ошон үчүн Кыргызстанда иштеп аткандар, Россияда иштеп аткандар ушул таксопаркта катталып иштеңиздер. «Шахадан келдим» деп Ватсаптан жазып койгула, туугандар. Ошондой, биз кеттик, жумушту баштайлы. Так, жигиттер, жумушту баштадык. Уктап уктап, бизде жаңгыр жаап атат. Бизде жаңгыр жаап, көчөлөр мокрый болуп, баары жок суу болуп кетти. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Москвада, Россияда иштеп жүргөндөр, туугандар, бүгүн үчүнчү жолу чыгып атам База Коргонго Яндекске. Азыр бир заказ берди эле, албадым. 30 километр Кочкор Атага бериптир. 30 километр Кочкор Атага берди эле, албадым, туугандар. Азыр мына бир заказ берди Круговойдон. Мына жер Круговой, оңго жүрөт экенбиз. Кичине жүрсөк, ушул жерде паспортный стол бар, ошол жакта. Жигиттер, жумушту баштадык, бисмилля деп. Видео до конца көргүлө. Көптөн бери видео тарта албай атам, туугандар. Кыргызстанда тынбайт экенсиң да, бир жумуштар менен тияка бияка болуп, видео тартышка деле убакыт болбой атат, жигиттер. Ошого болушунча көрүп туругула, жигиттер. Анан айтып өтүп кетейин, кийинки видеодо точно Жалал Абадка барабыз. Кийинки видеодо Жалал Абадта тартып берейин, а силерге көп сураптыр: «Шаха, Жалал Абадта тартып бер», андай мындай дептир. Ошого Жалал Абадта тартып берем, туугандар. Кеттик, заказга барайлы. Ала Тоо, өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан, укмуштун бары табылган уютку чөлкөм Кыргызстан. Кыргызстан демим, Кыргызстан кылымдык кебим, Кыргызстан 5 күндүк өмүрүмдөгү дейишим менин Кыргызстан. Так, жигиттер, биринчи заказга келдим. На место басабыз. Кайсыл жерден чыгат экен? Кайсы экен? Мына. На место басабыз. Жигиттер, клиенттер туда обратно заказ кылган экен. Платняждан жаап койдум. Заказ 92 сом. Кайта мына жерге алып барам. Алган жериме. Короче, ошо алган жериме алып барам азыр, Круговой жакка. Платный ожиданияны жаап коюп отурам, туугандар. Айылда жетим жаман суук болуп атат, эшик. Эшикте суук болуп атат, туугандар. Печка зың иштеп атат го. Эки эжени алып келдим, туугандар. Азыр күтүп туруң дейт, күтүп туруң, биз кирип чыгайлык дейт. Хорошо, күтүп отура беребиз да биз, туугандар. Эмне, мына жакта платный ожидание кетип атат. Эми мына заказ берип койду го, эми платный ожидание турам мына жерде. Линиядан чыгып коеюн, а, туугандар, линиядан чыгып коеюн. 92 сом дейт. Короче, 150 сом болор, а или болбой? Чоң акча да 150 сом. Ушундай, туугандар. Сменаны полный тарта албай атам, жигиттер. База Коргондо полный сменаны тарта албай атам, потому что день өзүм жумуштарым менен жүрөм, тияка бияка болуп, кечинде бошогондо мынантип такси чыгып коюп, силерге видео тартып коюп атам. Мына пока что ушинтип Кыргызстанда жүргөндө кичине контент кылып коюп атам. Москвага барганда, конечно, Москвада уже полноценный день, полноценный роликтер тартып жүрөбүз Москвада. Эми бул жерде эми пока что тынбай атам. Эртеңден кечке үйдө тияка айдайм, бияка айдайм жумуштар менен. Кечинде бошоп, үйдө жатып калганда чыгып, кичине ролик тартып, силерге көрсөтүп коюп атам. Анан көбү жазыптыр: «Шаха, — дейт, — Ошту барып тартып берчи, Нокенди тартып берчи, Кочкартаны тартып берчи». Жалал Абад, жигиттер, мен успеть этпейм да туурасы, ошон үчүн убакыт болбой атат. Мына Базар Коңго чыгып, таксиде иштеген дагы убакыт болбой атат. Силерге просто контент тартып коеюн деп эле чыгып атам. Ушундай. Көбү жазыптыр: «Ошко барып тартып берчи, Ошту сагындым, Ошту көргүм келип атат», — деп көбү жазыптыр. Эми Москвада, Россияда жүргөндөр, сагынгандар көп да. Ошондой, кудасы насип кылса, тартабыз, жигиттер. Кичине эмне жүрүп турайын, иштеп, жумуштарды бүтүрөйүн, насип кылса, тартабыз. Бирөө жазыптыр: «Шаха, Ошко барып тартчы, мен сага бензин куюп берем», — деп жазыптыр. Эми мындай эле тартып бере берем от души, кудай кааласа, барып калсам Ошко. Ошто полный снос болуп атат Ош. Ошто война болуп атат, баары жок незаконный жерлерди бузуп, снос кылып атат. Ушундай, туугандар. Клиент чыкпай атат, уже платный ожидание 3 минут, 4 минут болду, жигиттер. 100 сом акча болду, мына ровно 100 сом. Азыр Москвадагылар айтат: «Эй, 100 сом, а, Шаха, эмне кылып жүрөсүң 100 сом заказда ташып коюп?» Жигиттер, бул айылда өзгөчө бир кайфтары бар. Мен айттым го өткөндө чыгып, акча үчүн эмес, мен чисто контент үчүн чыгып атам, силерге ролик тартайын деп чыгып атам. Ошондой, жигиттер. Бул жерде иштеген акчам азыр только бензин, суу, пул кирип кете берет, расходко дагы жетпейт бул иштеген акчам. Мен көп деле иштебейм да, туугандар, 300 сом, 400 сом, 500 сом иштеп коем. А так иштегендер бар экен, эртең менен чыгып, кечке чейин 3000, 2500, 3500 иштегендер бар экен. База Коргондо 3500 иштеш үчүн билесиңерби канча заказ кылыш керек, туугандар? 3500 кылыш үчүн, туугандар, База Коргондо 45-50 заказ кылыш керек База Коргондо. Ойлоп койгула эми, бул Москвадагылар азыр билин дейт. 45-50 заказ, туугандар, ойлоп атасыңар. Ну, конечно, силерге баягы чоң болушу мүмкүн, но База Коргондо 45-50 заказ мындай да, жигиттер: бир заказың 5 минут, бир заказың 3 минут, бир заказың 7 минут, ошондой короткий короткий заказдар, тез тез бүтүп каласың. Ушундай. Так, клиентти күтөлү, кеттик. Короче, туугандар, клиентти алып келдим. Канча сом болду деп ойлобойсуңарбы? Клиентти 30 минут күттүм, туугандар, 30 минут, жарым саат күттүм. Акчасын карагыла, мына общий 43 километр болуп кетти и 43 минут болуп кетти. 150 сом, туугандар, 150 сом. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен наличными. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Ати да копейки болуп кетти го, туугандар. Мына 150 сом. Но клиентте вижданы бар экен, дагы 40 сом таштап кетти, 190 сом берди. Но 40 сом бербегенде канча болот? 150 сом болот эле. 43 минутта вообще копейка го, туугандар. Но клиентти, конечно, мен жарым саат просто күттүм да, машинаны өчүрүп коюп күттүм. Вообще арзан да, туугандар. Мен кеттим, мен суу ичейинчи, туугандар. Суу ичпесем, мен азыр болбойт бул. Мындай жумушта мен бул жерде сыгылып калам го. 43 мүнөттө Москвада канча болот эле, ким билет? 2000, 2500, 3000 сом заказ кармап калсың го 43 мүнөттө. А бул, конечно, туугандар, База Коргон да, жигиттер, База Коргон центринде отурам. База Коргонду салынгандар көрүп алгыла, мына центрлер өзгөрүп, бир башкача болуп кеткен. Музыкадан коюп алып, анан дрифт этип атат Матиз да. Короче, жигиттер, эртең эле Москвага кетип калсам, мынтип качан отурам? Ушинтип центрде отуруп, бир эс алып алайын, а База Коргондо кайф кылып. Куртаптардан жеп, а. Буну дагы өзгөчө бир кайфы бар да, туугандар. Мынантип алып, эртең Москвага кетип калсаң, эшектей иштейсиң го. Утром проснулся, вечером обратно домой болот да. Кайф болуп атат. Так, Москвадагылар, Россиядагылар, ассалам алейкум! Биз жүрөбүз мына Матизда иштеп коюп. А так Кыргызстанга келгеле жалкоо болуп кеттим, туугандар, вообще жал. Бир заказ таштайм, 2 саат отурам, бир заказ таштайм, бир саат отурам. Мен эми, жигиттер, эс алганы келгем да, иштегени келген эмесмин. Бул жерде эс алганы келгем, силерге контент тартып коеюн деп атам да ушундай. А так мындай карайсың го, жигиттер, мындай карасаң, уже База Коргон, мына Кыргызстан, Жалал Абад. Жалал Абад бар го. Жалал Абадта мындай простой машиналар калбаган да, туугандар, простой машина калбаган. Соната, Мерс, Камри, Оптима, К5, короче, дерзкий машиналар көбөйүп кетиптир. Биз Россияда жүрөбүз, иштеп акча таап атабыз дейбиз го. Адамдар ушул жерде эле мына тапкандар, ошончо эле тапкандар байып эле байып атат ушул жерде. Биз эле баягы Москвада иштеп, акча таап, Москвада жүрүп, Москванын нанын жеп өргөнүп калыппыз да. А так Россияда барбаган, Россияны көрбөгөн адамдар ушул жерде иштеп жүрөт нормально эле. Просто Москвада өргөнүп калыппыз да, туугандар. Москванын нанын жеген адам Кыргызстанга келесиң, 2-3 ай турасың, чыдабай кайта кетип каласың да. Эми эмне кылабыз, жашоо ушундай экен да. Музыкаларды угуп коюп отурам да, туугандар. Элдик той тамаша. А так четко болуп атат, кайф, мощно болуп атат. Кеттик, эй, жумушту кылайлы, туугандар, жумушту кылайлы, иштейли. Дагы бир эки заказ кылайын да. Өзү бүгүн планда видео жок болчу, жигиттер. Бүгүн контент тартам дебедим эле, просто настроение болуп калып, контент тартып койдум да силерге. Ушундай. Эми болушунча колдоп, лайктардан басып, комментарий жазып тургула, туугандар. 3-4 видео, 5-6 видео ушул жерде тартам. Пока что Кыргызстан ушундай видеолор тартып тура берем. Мен Москвага барганда эми жаңылык контенттер кылам. Бул жерде билбейм, мен башка кандай контент тартышты билбей атам, туугандар. Только таксиде эле тартып атам. Башка кандай контент тартайын, айткылачы, эмнени тартам бул жерде? Мени көрөрмандар 90%и таксисттер, потому что мен Москвада только такси боюнча видео тартат элем. Мен бул жерде башка кандай контент тартам, билбейм да, туугандар. Мындай план деле келбей атат. Пока что ушул жерде эмне ушинтип тартып тура берем. Мен Москвага барганда да мощный контенттер кылабыз. Кетти, жумушту кылайлы. Музыканы угуп. Так, туугандар, дагы бир заказ алып келдим. 11 минут. 89 сом болду. Эң кызыгы, жигиттер, дагы бир заказ алып келдим. 4 минутта клиентке 49 сом, мага 85 сом болду. Дагы бир заказ бердилер. А, уже отмена кылып таштаптыр. Дагы бир заказ бердиле. Ушул жерден эле бердиле, 500 метрден. Заказды отмена кылып таштаптыр. Так, машиналарды пропускать этип. Так, туугандар, дагы бир заказ келип атам. Мына местоны басабыз. Кайсыл жерден чыгат экен? Кайсыл жерден чыгат экен? Кайсы село? Абдураимова, улица Ленина дейт. Бул кайсыл жерде бул? О, мына кайсыл тарапта бул? О, Советскийде бул. Каерде бул? Ушу Базарконду жакшы билбейм да. Короче, мосттон өтөт экенбиз. Мына жерде эмне глобус бар беле? Советскийби ушул жер? Кайсыл жер эле? Короче, эмне болсо болсун, клиентке келдим, туугандар. А так машинам төгүлүп калып атат мына жолдордочу. Вообще кыйын болуп атат. Мына айылда, көчөлөрдө бул Матиз вообще төгүлүп калат, туугандар. Ошон үчүн адамдар машинаны кылбайт экен да, бул жерде айдап жүрө берет экен. Короче, туугандар, заказды алып келдим мына. 7 минут 110 сом болду, 109 сом болду эле, 100 сом берди. 9 сом издеп эле кое бере, братан деп коесуң го өзүңчө. Мен кайсыл жакта жүрөм билбейм. Мына Абдурахманова дейби, эмне дейт? Абдураимова дейт. Нокенби, Советскийби, кайсыл жер бул? Мен Базар Коргондон башка эч кайсы жерди билбейм да. Эски мына жолдор төгүп коет, туугандар, бул жолчу. Короче, линиядан чыгып койдум да, туугандар, потому что мындай кылайынчы. Бир домой коюп көрөйүнчү, иштегенден бери домой коюп өппүн бул Яндекста. Выбрать адрес на карте, мындай кылабыз. Кана, мына Базар Коргон коеюн, а, туугандар, а? Мына любой жерге коюп кое берейин. Базар Коргонго кеттик. Базар Коргонго 7 километр 13 минут дейт. Короче, туугандар, заказ берип калды мына 3 километрден. Кайсыл жерде кетип атам, өзүм точно билбейм. Нокенби, Советскийби, бул жер кайсыл жер? Мына айнекке суу түгөнүп калыптыр да, себе албай атам. Мына жерлерди сагынгандар барбы, көрбөгөндөр көп. Короче, бул Советский болсо керек бул жер. Ушул мына көптөн бери көрбөгөндөр көрүп алгыла. Так, туугандар, ушул жигитти алып келдим. 9 минут 69 сом, мага 85 сом. Жигит өзүнчө 70 сом, 1 сом чиби таштап койду мага. Дерзкий сүйлөйт го, жетим өзүнчө эле. Өзүнчө дерзкий сүйлөйт. Эмне, кайда? Тияка токто. А, өзүнчө эле бир алигиндей го. Эми. Эй, Туугандар, бир нерсе айтайын силерге. Туугандар, бир нерсе айтайын силерге. Короче, мен Москвада иштеп үйрөнүп калганда, мынау Матизди айтайынбы, скорочка сал, сцеплениени бас, тормозду бас, газды бас, путтарым ооруп кетти, туугандар. Качок болуп кетем окшойт бул кетиште. Мынантип барып бир экиге саласың, скоростьту басасың, бирге саласың, анан скоростьту басып экиге саласың. Качок болуп кетем окшойт бул кетиште, туугандар, путтарым ооруп кетти. Опа, туугандар, мына мойкага келдик. Мына, көргүлө да. Мына жерде кичине косяги бар. И мына жеринде кичине шпаклевка болгон. А так туман эки полный бар жок иштейт. Кузов жакшы эле, а так полный кузов тике. Азыр пенаны себебиз, жигиттер. Ковриктарды көрүп атасыңарбы? Жаңы койгон. Мына жинди ковриктер. Мына ковриктерди койгон, туугандар, жиндисиден. Пена кетти, туугандар, мына. Пенаны себип койдук. Мощно кылып. Так, туугандар, как всегда, машинаны жуусаң, жаңыр жагат го мына. Эшикте жаңыр жаап атат. Жетип өлдү го. Эшикте жаңыр куюп атат, туугандар. Машинаны жууп койдум. Короче, артпайм, туугандар. Тракканы артпайм, ушундай эле. Мына восктон септим эле, что-то пенасы кетпей атат. Мына, туугандар, машина бүттү. Мына жууп, таптаза кылып койдум. Ушул коврикти салдым да 3000 сомго. Салонду көрсөтөйүн да. Короче, мына, туугандар, бул коврикти чечпедим азыр. Мына долгий история болуп кетет, бул коврикти чечсем, мына көрүп атасыңар, мынандай мына жерге чейин кетет. 3000 сомго алып, ушул коврикти салдым. Мына алды. Только водительский эле алып коюп койдум. Мына жууп койдум деген. Короче, машина зың. Так, мына коврик жакшы экен. Ушундан салып койдум эле. 3000 сомго. Жаңыр куюп атат го. Короче, артпайм. Машинаны артпайм. Так, жигиттер, ушул жерде видеоду түгөтүп кое берейин. Баардыгыңарга ассалам алейкум. Короче, ошол 500 сом акча иштедим да. 500 сом акча иштедим. Суу, пуу, бензин, сезин, бензиним бар эле. Тияк тияктарга жетет. Мен айтам го, мен Базар-Коргондо акча үчүн эмес, таксиге просто контент тартам деп чыгып, силерге тартып көрсөтүп атам. Эми иштегенде нормально иштеп атат. Машинаны жууп койдум, таптаза кылып. Короче, трапкада артпайм азыр. Все равно эшикте жаңыр жаап атат. Поликти салам. Магазинге айдайм, магазинден кийин продуктаны алып үйгө кетип калабыз, туугандар. Кийинки роликте насип кылса, иншаллах, аракет кылам Жалал Абадты тартып силерге көрсөтүштү, туугандар. Силерден сураныч, мага мотивация: каналга катталыш, лайктардан басып, комментарий жазып, оюңуздарды жазып коюңуздар. Ошондой, баардыгыңарга ассалам алейкум. Биз кеттик, туугандар. Москвада, Россияда иштеп жүргөндөр, баардык Кыргызстанда таксиде иштеп жүргөндөр, баарыңарга ийгилик.